Коронавирусқа қарсы республикалық штабтың мәліметі бойынша 4 февральға қарата Бішкекте дағы 3 кіші қаза болып, Қырғызстан бойынша 70 адамдан ауру табылды. Өлкеде елде жұғызу алғандардың ресми есебі 84832 кіші болды. Жалпы ауырғандардың 81334-і сақайып шықты. Соңғы бір күн ішінде 102 бейт абайықты. Пневмонияны қозғай тұрған коронавирус Қырғызстанда алғаш 2020 жылдың март айында анықталған. Андан бері аурудан қайтыш болғандардың саны ресми есепте 1418 кішіге жетті. Сегизинчи февральдан тарта Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы авиарейстердин саны өсөт. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалымат калай, Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги Россия тарабы менен жүргүзүлгөн иштердин жыйынтыгы боюнча Россия Федерациясынын өкмөтү тарабынан эки өлкөнүн ортосундагы түз үзгүлтүксүз авиа байланыштын санын жумасына 6 каттамга чейин көбөйтүү тууралуу чечим кабыл алынды. Ошентип 2021 жылдын 8 февралдан тартып Кыргыз Республикасынын жарандары Бишкек шаарынан Москва шаарына авиатрафик компания авиакомпаниясынын 300 гүлтүксүз каттамы жана Аэрофлот Российский авиалиния компаниясынын 300 гүлтүксүз авиакаттамдар менен учалышат. Үзгүлтүксүз авиарейстердин көбөйүшү коронавирустун жаңы штамын Кыргыз Республикасына алып кирүүгө жол бербөө максатында алдын ала көрүлгөн чаралардан улам Кыргыз Республикасында коронавирус илдетине чалдыккандардын санын олуттуу түрдө төмөндөшү менен жалпы эпидемиологиялык кырдаалдын турукташынан улам ишке ашырылып жаткандыгын белгилейбиз деп айтылат маалыматта. Атбашы районунун Акоокту тилкесинде Audi S4 жана Toyota Ipsu мунааларынын катышуусунда жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалымат калай, кырсыктын кесепетинен 2 эркек киши каза болуп, 3 адам оор жаракат алган. Жерине куткаруучулар тартылып, жабыркаган адамдарды Атбашы райондук ооруканасына жеткирилген. Ал эми каза болгондордун сөөгүн ИИМ кызматкерлерине өткөрүп беришкен.